Эми продвижение кандай болот дегенде, менин оюма келген эң жакшы продвижение системасы бул Диснейдин продвижение системасы болуп турат. Кандай десеңиздер, мындай, туугандар. Дисней кантип ойлонот? Биз максималдуу түрдө көп адамга бакыт тартууласак, кубаныч тартууласак, акча өзү келет деген бир философиясы бар. Дал ошонун сыңарында ассистентти продвижение кылып жатканда менин оюма келген нерсе ошол: мен программа менен, командам менен максималдуу түрдө көп адамга Wildberries боюнча, Wildberriesке чыгып жатканда канчалык көп пайдалуу боло алсам, канчалык көп баалуулук суна алсам, ошончолук көп акча мага келет деген бир философия. Албетте, бул кадимки эле коммерциялык максатта курулган программа, ошондуктан акча табууну көздөй бул мыйзам ченемдүү эле көрүнүш. Бирок бир гана акча, бир гана акча, бир гана акча болбостон, биз баштап канча көп адамга кызмат кылсак, ошончолук алардын дубасын алсак, мындайча айтканда, акча өзү менен өзү келсе деген бир философияны сактанып турабыз. Эгерде араңыздарда чындыгында Wildberriesке кызыккандар бар болсо, бул сөзсүз түрдө жакынкы арада чыгам деген эле болушу мүмкүн эмес. Wildberries боюнча угуп жүрөсүздөр, бирок азырынча чыгам деген деле планыңыздар жок. Эмнеси болсо деле, Wildberriesке кызыккандардын баардыгы комментарий бөлүмүнө «Салам, ассистент» деп туруп, өзүңүздөрдүн WhatsApp номериңиздерди калтырып койсоңуздар, буюрса, биз мындан ары тынбай Wildberries боюнча пайдалуу маалыматтарды чыгарып турабыз. Анын жанында обучениени деле, онлайн обучениени деле бекер кылалы деп чечтик. Онлайн обучениенин видеолоруну, Wildberries болуп жаткан жаңылыктар, Wildberriesке чыгам же чыгам дегендер же уже иштеп жаткандардын сөзсүз билиши керек болгон маалыматтарды байма бай тартып, ошол WhatsApp номерлер калтыргандарга рассылка кылып жөнөтүп турабыз. Дагы бир жакшы план болуп жатат. Кудайым буюрса, мисалы, SEO оптимизация боюнча аябай жакшы билгендер бар, внутренний реклама боюнча адистер бар. Иш кылып, Wildberries боюнча адистердин баардыгын топтоп деген, алар менен байланышып, апта сайын бирөөсү менен мындай бир вебинар уюштуруп турсак, жок дегенде онлайн форматта ошол специалисттер менен Wildberriesте иштеп жаткандар же кызыгып жаткандардын ортосунда бир көпүрө болсок деген жакшы пландарыбыз бар. Булардын баардыгына, албетте, жанакы калтырылган WhatsApp номерде жана өзүбүздүн баракчада рассылка кылып, анонс кылып турабыз. Андыктан эгерде темалар кызыктуу болсо, биздин баракчага көз салып турсаңыздар болот.